Кубаныч бай, Ау. Осмонбек бай, силерге, силер аркылуу бүт ушул Ала-Укалык, чаткалдык туугандарга биз келген коноктор баарыбыздан терең ыраазычылык билдиребиз. Тууган деп, ушу тууганчылыкты арттыралы деп, буга чейин көңүл бурбай жүргөн санжырага маани берели, дагы тереңдетип билбегенди билели, балдарыбызга, кийинкилерибизге жакшылап айтып жүрүп түшүндүрөлү деген ниет менен чабылып чачылып, мынтип тасмал даярдап, тигил жерде мейманчылык кылдыңыздар, мына бул жерде мынтип үн жатасыздар. Адамгерчиликтин эң жогорку чеги ушул болот өзү. Биз келгендери абдан ыраазыбыз. Эми колду көтөрүп, билекти көтөрүп, алаканды жайып, жакшынакай тилектерди айтып, ушу батабызды берели чын жүрөктөн. Ушул үйдүн ээси Байышбай балдар кыздары менен, Кудайым сүйүп берген ушу балдар кыздары, небере чөбүрөлөрү менен бирге өмүрлүү болуп, ушул тууган уругуң менен бирге монтип канатың жайылып, өрүшүң кененирээк болуп, ойлогон ой максатыңа жетип, Осмонбек баш болуп, баардык туугандарыңар менен аманчылыкта болгула. Жылдан жылга Кудай Таалам жылдын берекесин берсин. Тапкан мээнетиңерден тапкан ташыганыңардын баардыгы берекелүү болсун. Короңордо мал болсун, кампаңарда дам болсун. Үйүңөрдө балдар ошо ойноп күлүп жүрсүн. Мына ушу биздин тууганчылыгыбыз артып, мындан ары жакшылык болуп, тынччылыкта өлкөбүз өсүп өнүп, ошого ушу саяктардын ичинен баардыгыбыз тең жакшы салымыбызды кошолу, жакшы жагыбыздан чыгалы, чыгаан саяктар бизден чыксын, эл башылар чыксын, таланттуулар чыксын, ошолор менен сыймыктанып, жыргап, балкып жашап жүрүп өтө турган бололу. Оомийин. Оомийин. Амин. Аллаху.